Мен аялымды аябай жакшы көрөм мен. Сөзүн эки кылбайм, буюрса, келечектеги аялымды мен до конца сүйгөнгө даярмын. Ушундай бала үйлөнөт кыз дейбиз деп. Мага жиберип койчу, Тиктоктон жамап чыгарайын. Эми анда макулмун, махрга вообще акча жок. Сразу башымдан карматам деп кой. Башыңды көрөсүң. Наоборот, азыр реклама кылып, махырды жакшы көрөм деп коет белең? Жок, бирок действительно, жигиттер, мен силерге бир нерсени үйрөтөм, аялды кандай башкарыш керек экенинчи. Ким башкарбайбы? Эй, эчтекени курста эмес, бирдекени сурасаң, билбейм, аны кандай кылат экенбиз дейт да. Анан аяшкалар сүйлөшүп коюп турбайбы десе, эмне деп сүйлөшүптүр десе, аяшкалар чечип коюптур же, тияка барат экенбиз, ошол жака барат экенбиз, барат экенбиз, барат экенбиз деп калып. Анан мен айтып атып: «Эй, силер билбейсиңерби?» — депчи. Группадан сүйлөшкөн. Жок, анан эметкенде эмне, Амантур силерге айттымбы, сүйүнчү, мен уялдым деп силерге сүйүнчүлөдүбү? Ооба. А силер эмне, былтый отурдуңарбы? Былтый уялбай отурдуңарбы? Амантур сүйүнчүлөгөн жок, Амантурга чалып, мен сүйүнчүлөдүм да, үйүң курт болуп. Ошо да, бул былтый отурса, сен каяктан анан? Ошондой болду да. Сүйүнчүлөбөсө эмне Мага кылат? чалып, уялдым деп сүйүнчүлөгөн жок, мен өзүм эле сездим да. Ошо. Ой, сездим деп. Алланын жартысын салып. Жаман катуу иштейсиз го, эй. Буга эмеден, Азаматтан жетти болуш керек да. Нургазыдан жетти, Нургазы угуп группаны. Нургазы.